саламатыңызга мен байланышып, өзү ушундай активист болгондуктан, баягы жаштар саясатын колдоп, уюштуруп бүгүн велогонка жагып, ошосун колдоп, өзү патриот жигит, ошон үчүн биз дагы четте калбай, колубуздан келген салымыбызды кошуп, ошо бүгүн Азамат Мырзанын демилгесин колдоп, коллегалар менен келип, катышып, буюрса жакшы. Ушундай мерекелер, ушундай мероприятиялар көп болсун, буюрса. Эңгенишо ыраазычылык ушу Азамат Мырзага. Ушундай ар бир областта, ар бир райондо ушундай активисттер болсо, элдин үнүн угуп, жаштар менен иштеген ушундай намыской патриот жигиттер көп болсо, буюрса. Жаштар дагы жаштардын үнүн угуп, чоң жакка чейин жетип, буюрса. Бүгүнкү күн жакшы өттү. Погода условиясына карабастан, баягы бардыгы жакшы деңгээлде өттү. Велосипед менен бардыгы келип жарышып, этегине чейин келип, ошо бүгүнкү күн жакшы өттү, буюрса. Уюштуруучуларга ыраазычылык, ошо силерге дагы келип, ушу бүгүнкү күндү уюштуруп, убактыңыздарды бөлүп, ошо баарыңыздарга рахмат. Буюрса, ушундай иш чаралар көп боло берсин.